Abdurazakov çağımızdaki юбилейный медалмен сыйланması. Юнович. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ömür versin, densoluk versin. Bala çaqa, tuğan uruk, eli jurtubuzga bugün muna Afgan jergesinden bizden ограниченный контингент советских войск Афганистаны 89 yılı çıkanına mına bugün 30 yıllık юбилей saltanatlı. Afgan soğuşunun ardagerleri ушул майрам менен Кыргызстан аймагында сулуш эткен бардык афганистарды ушул юбилейлик күн менен куттуктаймын. 83-жылы 177-чи мусульманский отряд, отдельный отряд специального назначения, Главное разведывательное управление Генерального штаба Министерства обороны СССР убагында 29 октябрь күнү Оған мамлекетине согушка өттүк. Ошол күндөн баштап эле, биринчи күндөн баштап эле бой принимать эттик. Канча жокерлерибиз, батырларча курман. Бүгүн мына юбилей 30 жылдык юбилейибиз болуп жатат. Ушу бардык Афган ардагерлерини 30 жылдык юбилей менен куттуктаймын. Анан менин каалоорум ушул согуш болбосун, энелер сыздабасын, ыйлабасын. Ушул кыргыз жигиттерибизге рахмат. Бир гана Оған согушун ардагерлерин эмес, Баткен коогаландагы катышкан энелер сыздабасын, энелер ыйлабасын, согуш болбосун. Ден соолук берсин. Аллам жараткан бардык бандаларын. Оған жергесин Фариаб провинциясындагы Паншерский ушеле деген которгондо 5 Арстан деген жерде кызмат. 82-жылдан баштап 83-жылга чейин ошол жерде болду. Ал убактагы ошол Паншер ушелесин кармап турган Ахмет Шах Масуд Кызыл жылдыз орденине бул ошол жерде 82-жылы биздин 3 жоокер курман болуп ошолорду алып чыгыш үчүн ушеледен отдельный группа создавать этип бир нече солдат 8 солдат түшүп ошол курман болгон солдаттарды алып чыкканбыз. Ошол отдельный группа болчу биздин отрядтан. Ошон үчүн Кызыл жылдыз ордениге татыктуу болгонбуз. Баарыбыз тең. Командирибиз биздин азыр генерал Шатемиров Талайбек болгон. Ал убакта ал старший лейтенант эле, азыр генерал намында. Комбатыбыз Керимбаев Борис Тукеневич мына өткөнүнө 2 күн болду. Казакстанда казак болчу, ага да таазим этебиз. Биздин Батя болчу, командир батальона. Отдельный 177-й отряд, отдельный отряд специального назначения ГРУ Генерального штаба Министерства обороны СССР. 81-жылы болгон эле отдельный отряд создавать этилип 177-чи отдельный отряд специального назначения воздушно-десантных войск ГРУ Генерального штаба ошондо формировать этилип 600 адам гана киргенбиз Оған жергесине. Батальон болгонбуз. Болгон эле 600 адам. Ночь была вспышками огня, не сломала нас и не согнула. Бедно люди крепче, чем броня. Вспомним, товарищ, мы Афганистан. Зарево пожарищ, крики мусульман. Грохот автоматов, взрывы за рекой. Вспомним, товарищ, вспомним, дорогой. Вспомним, товарищ, как мы шли в ночи, как от нас бежали в горы басмачи, как загрохотал твой грозный АКС. Вспомним, товарищ, вспомним, наконец. Мен Рузбек Уайлын туғыны Алымқұлы Усман Шамшиевич 1979 жылы 27 декабрда Ауғанстанға кіргенбіз. Ауған соғышыға. 81 жылы Ауғанстандан өз өлкемізге келгенбіз, Қырғызстанға. Бүгін мына 15 февраль Советтік армияның
Ağaçlardan çıkanının 30 yıldığı menen bardıq kuraldaş dostlarımdı bayram menен çin yürekten kutuktayman. Oşalarga çin densoğluk, işlerle ilgilik, üy bülesinde tinçlik boluşunu kalayman. Ben Çavay Ağzı'dan geldim, Afganis. Ben ülkemde Afganis 65. yılda. Bana şu yerde adına palçanları var. Şolarga jana 30 yıldık bayramın бүткүл şu Afganistan'ımızda Xananca rayonu boyunca kutuktayman. Bari densolukta olsun. Şimdi жақсы жүре берелі балдар. Не öyle çevreli olur. Rahmet.